Мамлекеттик тилдин кабыл алынгандыгынын 32 жылдыгына карата бир айлык жарыяланган. Ага ылайык балдар бакчаларынан баштап мекеме ишканаларда тилдин баалуулугун улуулугун даңазалаган иш-чаралар, сынактар өткөрүлүп жатат. Кадамжай районундагы Гүлбакча Исвайран балдар бакчасында тил майрамы белгиленип, балдар манас айтып ырырдады. Быйыл мамлекеттик тилдин кабыл алынганына 32 жыл толду. Ага ылайык Кадамжай райондук билим берүү бөлүмү бир айлык жарыялаган. Анын алкагында балдар бакчасында кыргыз тили дагы бир ирет даңазаланды. Мындай иш-чарадан максат кыргыз тилинин улуулугун, баалуулугун жаш муунга жеткирүү, ошон менен катар ата-бабалардан калган мурастарды урматтап, аздектөө. Бул багытта балдар үчүн сынактар өткөрүлдү. Келечек ээлери улуттук тамак-аштардан тарта буюм тайымдар тууралуу кеңири айтып беришти. Деги эле ушул биздин улут болушубуздун өзүндө ушул кыргыз тилинин чоң орду бар экендигине ушул бала бакчаларда дагы ушу жеткирип келе жаткан ушул мына тарбиячыларга, жетекчилерге таазим десек адашпайбыз. Буга чейин балдар бакчаларында тарбиялык саатта өткөрүлгөн, самалыкта манас айтуу, көркөм окуу жана ыр бийлер орун алды. Бүгүнкү иш-чарабызда негизинен ушул балдарыбыздын улуттук каада салтыбыз, ошондой эле ушул көркөм окууга биз көбүрөөк басым жасап, манас айтуу, көркөм окуу, ыр бий ушул шарт менен Майдан айыл өкмөтүнө караган Анар Карадөө жана Гүлбакча Исвайран балдар ортосунда милдеш жүрүп жатат. Эске салсак, Кыргыз ССР Жогорку Кеңеши 1989 жылы 23 сентябрда мамлекеттик тил тууралуу мыйзам кабыл алган. Мыйзамга ылайык кыргыз тили мамлекеттик макам алып, анын өнүгүшүн жагдайы аныкталып, мамлекеттик мекемелерде колдонуу тартиби такталган. Бактыгүл Мирадилова, Зайнедин Малабаев, Алтын Бешик жаңылыктары.